Короче, браттар, машинаны текшерерде астына эле киргениңерде могу жерден бүтөт. 300дүк кичинекей болот, 400дүк бияка чейин ээлейт. 500 эко. 500дүк эко. Ушудан эле текшерсеңер болот. Башка эңкейгенде батарейка ушул жерден бүтсө болду, бул 300дүк. Ошентип 300дүктү сразу айырмаласаңар болот. 18 блок. 300дүк да. Бу да пустой место жок экен да, кошула албайт экенсиң, а? Артына турбайбы? Бул 400дүк. Ошондо 300дүк, браттар, могу жагынан жок да. Биягы жок болот. Даже мынтип эткен кээ бир машина саткандар: «Силер алдап атасыңар, 300дүк деген не существует, 400 эле 500 болот», — деп урдурушат экен кээ биркилер. А мынтип көрсөткөндөн кийин анан «а» дешет экен. О, мындай көп көп ташыгандардан да ушундай чыккан экен. Бул эмне болду ошондо, брат? Ичинен отвертка таптык бир, Кытайдан келдик. Бүтүп калыштыр. Знак да, Кытайда ремонт болгончу. Иә. Жок, эчтеке болбойт, могу уплотнитель да. Жактан суу кирбейт да, басат. А, резинка жумшак экен, э? Ушуну мындай басат, суу кирбейт да мындан. Калды мына батарейкасы. Мына могулардан суу кирет. Могу трубкалар бар. Силер катуу айдайсыңар. Яман урунат. Алар бошойт. Бош да. Жок, катуу айдаганда эми жана Анан урсаңар- сүзгөндө. Могулар айрылып кетет. Жаман жолдон, э? Астына. Бул өтө катуу урулганда. Өтө катуу урулганда. Ичи таптаза болуп турат экен, э? Ичине, бунун ичине могул жери айрык болсочу, суу эмес, аба кирет го. Анда дагы өзүнөн өзү эметет да. Испарение болот. Испарение, анткени ичине муздак аба кирет. Минуска түшкөндө үстүнө тамат. Конденсат болот.